Саламатсыздарбы, Ала-Тоо 24 каналынын түз эфиринде өзөктүү маселе программасы, студияда Нуржан Ташполотова. 29 сентябрь бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнү. Акыркы кезде жүрөк оорусу менен ооруган адамдардын саны көбөйүп, өзгөчө жаштар арасында жайылып бара жатканы көпчүлүктү кооптондурбай койбойт. Жүрөк эмнеден улам ооруйт жана канткен аны алдын алууга болот? Бул суроолорго жооп алуу үчүн студиябызга дарыгер-кардиолог профессор Сарыбаев Акбай Шугаиповичти чакырганбыз. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы. Акбай Шугаипович, айтсаңыз, жүрөк оорусу эмнеден улам пайда болот? Анан акыркы кезде бул оорунун жашарып бара жатканы эмне менен байланыштуу? Биринчиден мен айтып кетким келет силерге. Кичине тарыхынан 2000 жылдан баштап бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнү белгиленет. Бул бүткүл дүйнөлүк жүрөк федерациясынын демилгеси менен белгиленип атат. 2011 жылга чейин бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнү болуп, жекшемби, сентябрдын акыркы жекшемби күнү болуп саналчу. Бирок 2011 жылдан баштап туруп 29 сентябрды атап коюшкан. Ошол жылдан баштап уже 6 жыл болуп атат. 29 сентябрь бүткүл дүйнөлүк жүрөк күнү болуп атат. Бул жүрөк күнү келип туруп бардык жерде, бүткүл дүйнөдө, биздин Кыргызстанда да көп акция өтөт. Бул элибизге келип жүрөк ооруларды кантип алдын алыш керегин айта турган лекциялар окулат. Анан кийин докторлор, үй-бүлөлүк доктурлар, кардиологдор келип элибиздин кан басымын өлчөп, аларды салмагын өлчөп, анан кийин кандай кайсы жүрөктүн коркунуч факторлору, жүрөк ооруга себепкер болгон факторлор бардыгын тактап, анан кийин ошо элибизге айтып берип турат да. Бул жүрөктөр күнүнө эмне үчүн дагы неметилет, ушул күн белгиленет. Бул мамлекеттик ишмер болобу, белгилүү ишмерлер болобу, артисттер, жазуучулар, бир эле докторлор эмес да, алардын бардыгы келип туруп өзүнүн көңүл буруп жүрөк оору, жүрөк кан тамыр оору маселесине, анан кийин өздөрүнүн салымын, аны менен күрөшүүгө салымын коштум деп белгиленет да. Ушуга арналган күн. Ошого арналган күн. Кыргызстанда абдан ситуация азыр 2-3 жылда стабилдештирүү тенденция көрүнгөнү менен ситуация дагы эле абдан орчундуу да. Анткени Кыргызстан 50 жаран күн сайын жүрөк кан тамыр оорудан күн сайын өтүп кетип атат, көз жумуп атат. Бир жылда ал 18 миңдей киши да. Бүткүл дүйнөдө болсо бир жылда 17-18 миллион адам жүрөк оорусунан көз жумат да. Ошондуктан бул жүрөк ооруна биз көз карашыбыз, аны менен аны алдын алуу чараларыбыз абдан көп болуш керек. Анан бүт элибиздин мамлекетибизге жайылыш керек да. Жүрөк кан тамыр оорунун эмнеси жаман биринчиден? Биринчиден ал көпкө чейин билинбей пайда болот да. Адам билбейт. Ал келип туруп бир канча жыл өтүш керек. 5-10 ондогон жылдар кээде өтөт. Кээде жаш кезинде эле өспүрүм, бала кезинде башталып туруп. Анан кийин пайда болуп башталып, анан кийин инсульт же инфаркт болуп чыгат да, бүтөт да. Азыр шартыбызга жараша, социал экономикалык шартыбызга карата жүрөк кан тамыр оорулары абдан көп болуп атат. Мисалы, бир-эки айтып коеюн, ар кайсы 50%, элибиздин жарымынын кан басымы бийик. Экинчиси, эркектерди алсак, 50% тамек тартышат. Элибиздин 20-30% кыймылдабайт, анан кийин ашыкча салмагы бар. Демек ушулар жүрөк оорусунун очогу экен. Ошо алып келип туруп, анан жүрөк кан тамыр ооруна алып келет да. Үчүнчүсү болсо, азыр ар кайсы 10-чу кишиде, анан кийин ар кайсы 5-чи кишиде холестерин менен канттын көлөмү канда көп да. Ушул факторлордун баардыгы алып келип туруп, баягы эле инсульт, баягы эле инфаркт алып келип туруп, анан биздин жарандарыбыз, элибиз көз жумуп атат, өтүп кетип атат. Эмне кылыш керек буларды алдын алыш чараны?
жерде айтып кетерим, биринчиден быйыл маданият жылы болуп атабы. Маданият, тил, тарых тил, жылы. тарых жылы. Маданият деп атабыз. Анан кийин баардыгыбыз аракет кылып атабыз, элибиздин баардыгы маданияттуу болсун деп. Ушул жерде мен айтып кетким келет да, маданияттуу киши азыркы убакта бир эле билимдүү, адептүүдөн тышкары дагы өзүнүн ден соолугуна көз карап, өзүнүн денин сергек жашоо алып жүрген киши маданияттуу болуп саналыш керек. Анын баардыгын кичинекей жаш кезибизден башташыбыз керек. Анткени баягы үй бүлөдө, бала төрөлгөндө, ал өсүп атканда эле баягы туура тамактануу, туура өзүн алып жүрүү, тамеки чекпөө, кыймылдоо бүт баардыгы ошол үй бүлөдөн башталат. Ооба. Тарбиядан башталат да. Кандай тарбия беребиз? Үй бүлөдө, анан кийин мектепте. Адан келип туруп биз чоңойгондо неметкенде мынакей муундарыбыз дени сак, сергек деп айта алабыз да. Дени сак, улут дени сак жашоо. Дени сак жашоо. Ошондуктан биз неметип атканда эле элибиздин баардыгын эмнени билиш керек? Биринчиден тамактанып атканда аз тамактаныш керек. Азыр тамактардын баардыгы туура тамактануу. Туура тамактаныш керек да. Азыр тамактардын баардыгын көрсөңөр канча калория экени жазылып турат. Баягы майлуу тамак болбойт. Малдын холестерини көп тамактар. Ал жок. Майлуу тамак болбойт. Айрыкча малдын майында даярдалган майлуу тамактар болбойт. Экинчиден 3-4 жолу бир күндө тамактаныш керек. Күн сайын канча жолу адам тамактанып атса, жашыкча жемиш столунда туруш керек. Бир күндө 300-500 граммга чейин жашыкча жемиш жеш керек. Экинчиден кыймылдоо. Ашык салмакты болбош керек, жоюш керек, кыймылдаш керек. Эң минимумун айтып кетейин элдерге билиш үчүн. Балдар, өспүрүмдөр болсо, бир күндө күн сайын 1 сааттан кем болбош керек кыймылдаганы. Улуулар болсо, күн сайын жарым саат бул минимум кыймылдаа. Күн сайын жарым саат. Аракетте болуш керек. Аракет, кыймылдап туруш керек да, жарым саат күн сайын. Эгер ашыкча салмагыңар бар болсо, анда адан да көп болуш керек. Үчүнчү подход бул тамеки тартуу, анан ичимдик ичпөө. Мен айтып кетпедимби? Эркектердин жарымы тамеки тартат бизде азыр, анан кийин 20% арак ичимдик ичет, арак ичет да. Ошондуктан будан алысыраак болуш керек. Үчүнчүсү да анан дагы бир немеси убагында ооруйсуң, оорубайсыңбы? Көзөмөлдөн өтүп туруш керек. Көзөмөлдөн, медициналык көзөмөлдөн өтүп туруш керек. Өзүңөрдүн үй бүлө дарыгерине барып, бир көрүнүп, кан басымды өлчөтүп, анан кийин 35ден ашкан болсо, холестерин менен канттын көлөмүн канда көрүп коюш керек. Эгер алардын баардыгы нормада болсо, анда ошо жүрө бергенге болот. А эгер нормада болсо, анда иш чараны аны өзүңөрдүн дарыгериңер менен, үй бүлө дарыгери менен кеңешип туруп, аны менен күрөшө башташ керек. Бирок мен башташ керек деп туура эмес айттым. Сергек жашоо, ооруйсуңбу, оорубайсыңбы? Бул сергек жашоо, сөзсүз түрдө бул күрөшүү болуп саналат да, жүрөк кан тамыр ооруна. Демек, ал ооруну күтпөй эле баягы кардиологдун көзөмөлүнөн адамдар өтүп туруш керек экен да. Үй бүлө дарыгерге барып туруп эле кан басымыңарды өлчөйт, салмагыңарды өлчөйт, анан кийин карап туруп, акыбалдарыңа ал келип каныңардан холестерин менен канттын көлөмүн көрөт да, анан кийин ошого карата өзүңөрдүн уже картаңар болуп калат да, ден соолуктун картасы болуп калат. Анан ошого карата иш чараларды өзгөчө туура анан кийин өзүнүн чараларын ошо доктор айтат, көрөсүңөр керек да. Жүрөк кан тамыр ооруларына абанын дагы бир тийгизген таасири болобу? Албетте, абанын да тийгизген таасири бар. Мисалы ошол жана кан басымдын жогору болушу. Биринчиден айрана чөйрөнүн таасири да көп да. Мисалы, эгер шаарда азыр машиналарды көп болуп атпайбы, анан кийин ТЭЦ, анан кийин печка жагып неметип аткан, анын баардыгы келип туруп, жүрөк кан тамыр ооруна да, өпкө ооруна да, анан кийин рак ооруналарына да өзүнүн таасирин көрсөтөт. Ошондуктан келип туруп, биздин экология неметип аткандарды көп шаарларда азыр автобустарды, машиналарды газга эле иштетип атпайбы. Баягы дизель, үнөмдүү болуш үчүн, акчаны баягы аба таза болуш үчүн. Газга өткөрүп туруп,
ошо газ менен иштей турган, шаардын ичинде газ менен иштей турган машиналарга уруксат берет. Мисалы, Делиде ошондой. Индияда. Делиде ошондой. Азыр Вашингтондо ошондой баягы автобустарды, только газ менен иштеген автобустарды колдонушуп атат. Ушундай көп демилге, жакшы демилгелер чет өлкөлөрдө бар да. Биз да ошону куралга алып туруп, ошондой иш-чараларды бир жагынан көрүп башташыбыз керек. Ал эми жаштар арасында демек бул оорунундагы кайсыл жаштагылар көбүнчө ооруйт? Эми айтайын, жаш улгайган сайын бул жүрөк кан тамыр көбөйө берет. Бирок бизге азыр абдан көйгөйлүү маселе болуп аткан жаштардын 30, 35, 40, 50 жаштагы баягы адам өзү күчүнө келип, иштеп, өзүнүн пайдасын бир эле үй бүлөсүнө эмес, мамлекетке алып келе турган учурдагы жаштарыбызда көп жүрөк кан тамыр оорулары болуп атат да, ошол инсульт менен инфарктчы. Алар эмне болот? Ал өлүм болот, жеге баягы иштеп туруп пайдасын алып келбей өзүнүн үй бүлөсүнө, өзүнүн мамлекетине. Анан экинчиси майып болуп калат да, анан кийин пенсия алып туруп кайтадан өзүнчө жүк болуп калат биздин элибизге, мамлекетибизге. Ошондуктан биз келип туруп, биз эмнени азыр жоготуп койдук? Биринчиден баягы социалдык экономикалык жактан, экинчиден бардык жактан мурунку система азыр жок да. Келип туруп жаңы үй бүлөлүк дарыгерлер келип туруп тиякта жакшы иштебей жатат. Азыр жакшы программаларды иштеп чыгып туруп неметип атабыз, бирок эл менен иштеп аткан жерлерде дарыгерлер, анан кийин баягы мамлекеттик жергиликтүү бийлик да бул катышыш керек, алардын да салымы болуш керек. Алар салым баягы эли бийликти, жергиликтүү бийлик эли сергек жашоонуна өзүнүн салымын коюш керек. Мен ойлойм, азыр жакшы бир проблемага да буруп кеттиңиз мени. Ушу жергиликтүү бийликтин бир ишмерлигин көрсөткүчү, бир эле канча продукция чыгардым, канча инвестиция алып келдим демей, ушу жүрөк саламаттык, жүрөк кан тамыр оорунун сактоонун көрсөткүчтөрү кандай болушу, ада келип туруп анын эффективдүүлүгүн көрсөтүп туруш керек да. Эгер ал жактан эффективдүү болбосо, анда ал ордунда эмес, анын жумуштан алыш керек. Демек, калктын саламаттыгына дагы ошол жергиликтүү бийликтин салымы болуш керек. Жок, бир эле салым эмес, ошо келип туруп аракет көрүш керек, ишинин, ишмерлигинин көрсөткүчү болуп саналыш керек да. Туура. Демек, жүрөк кан тамыр ооруларын жүрөктү бир эле 29-сентябрда эмес, күн сайын эстеп, аны күн сайын алдын алып, аны болтурбоо үчүн аракеттерди көрүшүбүз керек экен. Албетте, бирок баягы 29-сентябрда эмне үчүн дагы адамдарды, элдерди унуттурбай, анан кийин айрыкча бийликтин, элге көрүнүктүү баягы биздин жарандарыбыз да, мен айтпадымбы, маданияттуу киши, маданияттуу адам кандай болуш керек? Ошонун баардыгын келип көрсөтүп туруш керек да, салым кылып. Демек, дени сак болот, саламаттык жашоо болуп эсептелет экен. Анда Акбай Шугаипович бүгүн студиябызга келип, жүрөк оорулары боюнча, аны кандай алдын алуу боюнча кызыктуу маегиңиз үчүн сизге чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде өзөктүү маселе программабыз болду. Бүгүнкү биздин студиянын мейманы дарыгер-кардиолог профессор Сарыбаев Акбай Шугаипович болду. Бүгүн биз жүрөк оорулары, аны кантип алдын алуу керек экени тууралуу сөз кылдык. Ала Тоо 24 каналы менен бирге болуңуздар. Каждый год Нью-Йорк во второй половине сентября становится центром мира. Руководители десятков стран съезжаются в Манхэттен. Здесь находится штаб-квартира Организации Объединенных Наций. Главное здание ООН в эти дни, пожалуй, самая охраняемая территория в мире. Полиция, различные секретные службы взяли его в плотное кольцо. Ни с моря, ни с воздуха до него не добраться незамеченным. Еще бы, в ООНовской штаб-квартире собрались люди, которые определяют мировую повестку. Кстати, и в Нью-Йорке практикуют перекрытие дорог во время крупных саммитов. Во время работы сессии Генеральной Ассамблеи движение заблокировали в нескольких кварталах, причем охрана эта стоит и днем, и ночью.
Мировые лидеры сходятся во мнении, что ООН – это структура, которой нет равных по легитимности, представительности и универсальности. Едва ли какое-либо объединение, созданное после краха нацизма, способно каким-то образом конкурировать с ней. По крайней мере, сравнительно доверие к организации намного больше. Создание ООН – один из главных итогов Второй мировой. Это несомненный факт. С момента своего образования организация главной задачей называла предотвращение войн, а точнее глобальных конфликтов. Генеральная ассамблея – главный совещательный, директивный и представительный орган ООН. Состоит она из 193 членов, ровно столько, сколько и государств в организации. Решения в Генассамблее принимаются по принципу «одна страна, один голос». Сессии проводят с сентября по декабрь ежегодно. Генеральная ассамблея ООН имеет довольно широкие полномочия. Она утверждает бюджет организации, размер членских взносов, избирает непостоянных членов Совбеза. В случае, если Совет Безопасности оказывается не в состоянии действовать, например, по причине того, что один из постоянных членов блокирует решение, Ассамблея может сама немедленно рассмотреть вопрос. Речь идет о нарушении мира или актах агрессии. Алмазбек Атамбаев впервые в Нью-Йорке и впервые в этом зале. Его выступление запланировали на второй день прений. Сейчас же он наблюдает за настроениями в кулуарах и на сцене мировой политики. В Объединенных Наций равные условия. Если наносятся оскорбления социалистическим странам, мы не потерпим этого. Равных условий требуем. Мы не просители здесь, а мы представляем свою великую нацию. Это место, знаменитый зал заседаний Генассамблеи, не раз становился ареной самых ожесточенных словесных баталий и скандальных выходок. Именно здесь 57 лет назад ботинком по столу стучал Хрущев. В том же году, чуть ранее, произнес речь Фидель Кастро, самую продолжительную в истории ООН. 4 часа 29 минут. Его рекорд не побит до сих пор. Общие прения Генассамблеи традиционно открывает генеральный секретарь ООН. Антонио Гутерриш на ее трибуну поднимается впервые. Ведь на столь высокий пост его избрали совсем недавно. Официально он вступил в должность в январе. С тех пор не прошло и года. Мы народы и наша Организация Объединенных Наций сталкиваются с серьезными вызовами. Люди страдают и проникаются гневом. Они видят, что ситуация в сфере безопасности ухудшается, растет неравенство, разрастаются конфликты и меняется климат. Среди людей царит разобщенность. Политические споры ужесточаются. Я считаю, что вместе мы сможем добиться мира. Мы можем восстановить доверие и сделать мир лучше для всех. And I call on the DPRK and all member states to fully comply with Security Council resolutions. Donald Trump, President of the United States of America, I request protocol to escort his presence, His Excellency. Впрочем, внимание мировой прессы приковано не к выступлению Гутерриша, а к речи Дональда Трампа. Не надо объяснять почему. Между тем, у генсека ООН и президента США много общего. Оба вступили в должность в январе, и для обоих сессия Генассамблеи первая в их карьере. Трамп ожидания публики оправдал с лихвой, чего стоит его громкое заявление по Северной Корее, руководителя которого он назвал человеком-ракетой. Соединенные Штаты обладают огромной силой и терпением, но если придется защищать себя или наших союзников, у нас не остается иного выбора, кроме как полностью уничтожить Северную Корею. Человек-ракета начал самоубийственную миссию для себя и для своего режима. США готовы, хотят и имеют возможность, но, надеюсь, в этом не будет необходимости. Let's see how they do. Американский лидер в последнее время регулярно критикует Организацию Объединенных Наций. Он дает понять, что Вашингтон тратит большие деньги на нее, а они уходят неизвестно куда. Американцы даже подготовили специальную декларацию с призывом генсеку Гутерришу реформировать ООН. Речь идет о сокращении штатов во Всемирной организации и в ее основных органах. Команда Трампа считает, что Вашингтон направляет слишком много денег на финансирование ООН. До сих пор США покрывали свыше 22% регулярного бюджета организации, примерно $5,5 миллиардов.
а также 28% расходов на миротворческие операции, а это уже без малого 8 миллиардов долларов. В общей сложности Вашингтон тратит на Всемирную организацию и ее программы около 10 миллиардов ежегодно. В новом проекте федерального бюджета Америки значительное урезание финансирования миротворческих миссий ООН. Речь идет о миллиарде долларов. Взносы в бюджет международных организаций сократили в общей сложности на 44%. Говорил об этом Дональд Трамп и на этот раз о том, что США слишком много тратит на организацию и что это несправедливо. Впрочем, некоторые державы скептически относятся к инициативе американского президента. Декларация – это ведь не инструкция. Народ США надеется, что когда-нибудь ООН станет намного более эффективной структурой. Пока мы считаем, что ни на одну страну не должно ложиться несправедливое бремя в финансовом или военном смысле. Кыргызстан в последние годы постарался выйти из списка стран-нахлебников. Теперь официальный Бишкек своими силами оплачивает взносы во всемирной организации и долгов больше не имеет. Несмотря на непростое финансовое положение в стране, Кыргызстан полностью оплатил взносы во все 3 обязательных бюджета ООН. Регулярный бюджет, бюджет миротворческих операций и бюджет международных трибуналов. Дважды в 2016 и в 2017 годах Кыргызстан вошел в список стран, полностью оплативших свои взносы и не имеющих задолженностей. Страны, которые задолжали ООН, многое теряют. И речь не только о репутационных потерях. Мы можем полноценно представлять свои интересы во всех агентствах и структурах ООН, без ущемления наших интересов. Потому что я должен отметить, что страны, у которых имеются задолженности в регулярный бюджет этой организации, они, к сожалению, не могут принять участие в тех или иных мероприятиях, где принимаются очень важные для этих стран решения. В первый день дебатов выступили без малого 40 лидеров. На второй день записались чуть меньше, около 30. Одним из первых выступит Алмазбек Атамбаев. Чуть позже будут речи президента Ирана, премьеров Японии и Великобритании. После завершения дискуссий Трамп пригласил всех участников на прием. Среди приглашенных и Алмазбек Атамбаев с супругой. Канат Каниметов, Бактур Сундышенбеков и Улан Сатиев. Общественный первый канал, Нью-Йорк, Соединенные Штаты. Почему программу цифровой трансформации презентовали не где-нибудь, а в Нью-Йорке? Все потому, что Тазаком – это кратчайший путь достижения целей устойчивого развития. Их 2 года назад определила Организация Объединенных Наций. Главные из них – качественное образование, обеспечение всеобъемлющей открытости, создание качественной инфраструктуры, внедрение инноваций. Как вы знаете, информационно-коммуникационные технологии являются неотъемлемой составной частью социально-экономического развития страны в наше время. И в этой связи программа Тазаком является одним из ключевых факторов и катализаторов ускорения и содействия устойчивому развитию страны и достижению всех целей устойчивого развития, которые были приняты в 2015 году. Инициатива Кыргызстана заинтересовала практически все структуры организаций, известные в Кыргызстане, программа развития, фонд в области народонаселения и другие. Все они считают, что проект весьма важен и интересен. Я думаю, что, безусловно, заинтересовало. Во-первых, потому что это инновационный проект. Там много очень разных аспектов, касающихся и технологий, и различного рода вопросов, связанных с улучшением сервисов, предоставлением услуг населению. Очень важно то, что это напрямую связано с реализацией целей устойчивого развития. Помимо ООНовских структур, на инициированную Кыргызстаном встречу пришли и представители государств-членов ООН – Сингапура, Латвии, Бельгии, Канады, Германии, Норвегии, Эстонии. Они очень заинтересовались Тазакомом. Во-первых, они хотели бы помочь своим опытом и знаниями, что на самом деле самое важное в Тазаком, чтобы мы не повторяли какие-то ошибки, мы должны перенять
и хороший позитивный опыт, и, может, в некоторых случаях и плачевный опыт в реализации подобных программ у наших партнеров других стран, которые такие программы уже реализовали. Это вот как раз-таки Эстония, это и Сингапур, это и другие страны, которые продвинулись в цифровом плане. Рабочий язык встречи английский. Модерировала ее заместитель генсека ООН Джихан Султаноглу, один из главных докладчиков, глава внешнеполитического ведомства Кыргызстана. Через месяц в Кыргызстане стартуют президентские выборы. Власти страны гарантируют, что плебисцит пройдет чисто, транспарентно. Будут реализованы десятки программ инфраструктурных, социальных. Кыргызстан ждет поддержки от своих партнеров в реализации программы цифровой трансформации. Впрочем, большую ее часть можно претворить в жизнь путем государственно-частного партнерства. Частные партнеры, безусловно, будут заинтересованы в целом ряде направлений, потому что это элемент бизнес-проекта. С другой стороны, бизнес заинтересован в том, чтобы вложенные ресурсы приносили какой-то эффект. И, естественно, антикоррупционная составляющая этого проекта будет большая, я думаю. И потом, сегодня, я думаю, еще должно было прозвучать то, что этот проект очень сильно имеет две стороны. Одну социальную очень большую сторону, и вторую сторону, которая, я думаю, приведет к наибольшим результатам с точки зрения антикоррупционной линии, которая взята правительством уже несколько лет. Самая главная цель, конечно же, получить, во-первых, понимание со стороны системы ООН, в каком направлении страна движется, и мы хотим совместно реализовывать какие-то проекты. Проект «Тазаком» в свое время поддержал и лично генеральный секретарь ООН. В июне он специально прилетел в Бишкек на международную конференцию. Приветствовали новую программу цифровой трансформации тогда и мировые финансовые институты. Канат Каниметов, Бактурсун Душенбеков и Улан Сатиев, Общественный первый канал. Бизнесу необходимо пойти на укрупнение и консолидацию для более эффективного продвижения и защиты своих интересов. Об этом на торжественном мероприятии к Дню предпринимателя заявил министр экономики Артем Новиков. От имени правительства бизнесменов поздравил и первый вице-премьер Толкунбек Абдыгулов. Было отмечено, что поддержка малого и среднего бизнеса была и остается одним из важнейших направлений работы правительства. Продолжаются реформы по созданию благоприятных условий для бизнеса и повышения его конкурентоспособности. Национальный проект «Тазаком», который позволит убрать лишнее звено в виде госслужащих при осуществлении государственных услуг. Мы надеемся, что путем цифровизации отношений между бизнесом и государством мы решим очень много вопросов, связанных как с бюрократией, волокитой, так и с элементами коррупции. Уважаемые предприниматели, дорогие друзья, поздравляю вас с профессиональным праздником, Днем предпринимателя Кыргызской Республики. Вы формируете когорту инициативных и энергичных